Бишкекте 15-апрелде Диорт Алмашинин Кыргызстанга болгон саякаты деген темада сүрөт көргөзмөсү болуп өттү. Аталган иш-чараны Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жана Улуттук тарых музейи, ошондой эле Венгриянын Кыргызстандагы элчилиги уюштурган. Сүрөт көргөзмөгө бир катар тарыхчылар, саясатчылар жана ишкерлер келип, Алмашиндин Кыргызстанга келген мезгилинде тартып алган сүрөттөрү менен таанышышты. Көргөзмөдө Алмашинин коллекциясынан алынган сүрөттөр жана каттар 3 негизги тема боюнча тартууланды. Алар спутники, местные жители жана фауна и флора деп аталат. Мындан бир жыл мурда мен ушул Будапештте этнографиялык музейде болуп, ушул этнографиялык музейдин фондунда ушу Диорт Алмашинин Кыргызстандан алып кеткен экспонаттарын, боз үйүбүздү, көкөрлөрдү, тери буюмдарын көрүп, абдан бир сыймыктануу менен мындай эсимде тутуп калгам да. Анан бул этнографиялык музей атайын бизге сунуш менен кайрылып, мына бүгүнкү күндө биз ушул элчиликтин колдоосу менен ушул көргөзмөнү ачып жатабыз. Кыргыздардын турмушун сүрөттөгөн, жаныбарларын, жаратылышын, кооз жерлерин сүрөткө тартып алган, кыргыз элинин тарыхый бир сүрөттөрүнүн баардыгы мына ушул көргөзмөдө коюлду. Уважаемые гости, дорогие друзья. Урматтуу меймандар, мен венгриялык чыгыш таануучу, саякатчы Диорт Алмашинин сүрөт көргөзмөсүнө келгениңиздерге кубанычтамын. Ушул эле жерде мындан көп өтпөй венгриялыктардын кол өнөрчүлүгү боюнча көргөзмө уюшулган. Эми бүгүн жаңы долбоорду сиздерге тартуулап жатабыз. Биринчиден Улуттук тарых музейиге жана Венгриядагы этнографиялык музейге ыраазычылык билдирем. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Маданият, спорт жана жаштар саясаты министрлигине да ыраазычылык билдирем. Маданий алакалар эки өлкөнүн ортосунда өсүп жаткандыгына кубанычтабыз. Диорт Алмаши венгриялык саякатчы, этнограф жана чыгыш таануучу. Бүгүнкү көргөзмөнүн каарманы. Ал Орто Азияга 1900-1906 жылдары саякат жасап, алардын жашоо турмушун сүрөткө тарткан. Ошондой эле ал кыргыз баласынын жардамы менен Манас эпосун которуп жазып алган. Ошондуктан бүгүн ошол жылдары кыргыздар кандай жашагандыгы тууралуу сүрөттөрдөн көрө алабыз. Существует договор о сотрудничестве. Диорт Алмаши белгилүү венгриялык саякатчы, чыгыш таануучу жана этнограф. 1900 жана 1906 жылдары Кыргызстанга 2 экспедиция жасаган. Алмаши кыргыз тилиндеги Манас эпосунун үзүндүсүн кыргыз баласы турган бирдеке уулунун жардамы менен которуп Европага алып барган. Ал жазып алган Манас эпосу 71 бет болгон. 2022 жылы Венгриянын элчилиги Алмашинин саякаттары тууралуу Азиянын жүрөгүнөн келген каттар жана сүрөттөр аттуу китеп чыгарган. Учурда Алмашинин этнографиялык коллекциясы Венгриянын этнографиялык музейинде сакталат. Гүлчөрө Казымкулов, Асель Сөркул кызы, Азия ТВ, Бишкек. Кыргызских ученых, в том числе остается научный